Мен Саха Якутия жергесиндеги Манас кыргыз диаспорасынын өкүлү болом. Азыркы учурда Якутия жергесинде 10 миңден ашык кыргыз жарандары эмгектенип келишет. Мекендештерибиздин азыркы учурда Кыргызстанга болгон салымы чоң деп эсептейм. Ошондуктан биздин мекендештер мекенден канчалык алыста жүрсө дагы, биздин мамлекетке аябай жардам берип келатышат. Бир жагынан дагы эне тилибизди, каада салтыбызды, мамлекетибиздин тарыхын унутпаганга аябай чоң чоң иштер жүргүзүп жатат. Бүгүнкү күндө мекенибизде көп маселелер бар. Андыктан мындай маселелерди диалог менен гана чечсек болот. Ошондуктан 1-2 августта өтө турган Ош шаарында мекендештер форумуна чакырмакчыбыз. Келип, алдыдагы койгон пландарга чогуу жол табалы. Сары.